Ассаламу алейкум, урматтуу мекендештер, урматтуу жаамат, урматтуу чет Кыргыз мамлекетинен чет жакта жүргөн, убактылуу иштеген биздин жарандар. Баардыгыңыздарга кайрылуу. 18-апрель күнү саат 4тө, адрес айтылган, саат 4тө келип, кайдыгер карабаган эр азаматтар, айымдар, мырзалар, Кыргызстандын келечегин ойлогондор, Кыргызстандагы сууларыбыз, Кыргызстанда жерлерибиз бүгүнкү күндө Өзбекстан мамлекетине кеткенине биз каршыбыз. Ошол үчүн кайдыгер карабаган айымдар, мырзалар, баардыгыңыздарды 18-апрель күнү саат 4тө сиздерди адрести жазабыз. Ошол жерге келип, эркин микрофон, ар бириңиздер өзүңөрдүн ойлоруңарды айтып кеткенсеңер болот. Чоң рахмат сиздерге. Урматтуу «Мен макул эмесмин» кыймылынын мүчөлөрү, «Менин укугум бар» кыймылынын мүчөлөрү, сиздерди 18-апрель күнү саат 16:00, саат түштөн кийинки 4тө Авиамоторная 10, корпус 1 дарегинде күтөбүз. Сөзсүз келгиле, анткени Кыргызстандын жери кошуна мамлекетке жергиликтүү тургундардын уруксатысы жок өтүп кетип атат. Ошол жерге келип, эркин микрофондо өзүңөрдүн жериңер үчүн, сууңар үчүн, келечегиңер үчүн үн кошуп кетүүңөрдү чакырабыз. Сөзсүз келиңиздер. Келиңиздер. Келиңиздер.